3周的时间了。那么我们想，应该在下周正白市码下来，我们柠檬就要正式上线了。 Лимон маркетплейс боюнча айта турган болсок, азыркы убакта биз Apple Store менен Androidтен лицензияны күтүп атабыз. Где-то 3 жумадай убакыт өттү. Аркы жумада биздин расчет боюнча, алардын бизге берген обещаниясы боюнча аркы жумада уже чыгыш керек. Вот ошол лицензияларды алгандан кийин биз толугу менен уже программаны иштеп баштайбыз. 从中国的春节之后，我们开始陆续的往我们的柠檬里边增加产品。我也希望在座的每一个高级领导人，我们的核心领导人，尽快的成为我们的高级经理，争取在柠檬的这个合伙人里边，第一批拿到分红。 Ошо менен эле бирге бул жакта ушул январдын аягында Кытай элинде өздөрүнүн жаңы жылы болот, праздник весны деп коет. Ошол өтөр менен эле бул жака уже продукцияларды алып келип баштайбыз. Ошол продукциялар келгенден кийин бул жакта бизге статуска жеткендер, старший менеджерге жеткендер ар бир өтүлгөн товардан өздөрүнүн дивидендтерин алып турушат. И ошо менен чогуу эле кимге статус жапканга аз калган болсо, ошону чамдаганыңарга тилектешмин. Сиздер дагы ошол лимондун эң алгачкы дивидендтерин алган кишилердин катарына кошулуп калыңыздар. 到2025年的元旦，我们在座的每一个人都应该非常。